Ассалам алейкум, жылкы сүйүүчүлөр! Ушу дончак ат сатууга чыкты. Ростовдон келген экен жаныбар. Таза дончак. Ак району, Кара Жыгач айылы. Жаныбар. Дончактын тазасы экен. Ростовдон өздөрү алып келген экен. Айгыр кылам дегендерге жашы 5 2 азык экен. Жашы ошондо 5 жаш болуп калат. Жаныбар, машалла, өтө таза дончак экен. Бою 1,70 чамалайт экен. Үч бутак экен. Чалып байланышсаңар болот. Номерлерин калтырабыз эгесинин. Таза дончак издегендерге жөнөтүп коюңар. Жаныбар. Өтө курч экен. Буту колу таза, урулган шиген жери жок дончактын. Машалла. Бир эки коюруп коюруп коюңчу, кыска кыска. Күлүгү келген да жаныбар. Жай кичине тарылык болуп атат. Ошого. Бул дончактан эки баш бар экен. Общий азыр төрт баш чыгат. Повороттору 1000 дейт. Машалла. Өтө күлүк нерсе экен. Номерлерин калтырабыз, чалып байлансаңар болот. Бааларын эгесинен сурап алсаңар болот. Видеобузду аяктайбыз. Лайктан басып, комментарийдан жазып коюңуз.